Айлана үнкүй бөлөгакы ии күнүнөн кыржагастарга делете билүүлугун сосновка бөхүлөгөр кет марздан атнан робиларга хачыкта хунна кыржагас кыма жон интернатыгар кыи брагнигин билетедилер. Ры тою күнкү кыргызстан тарехин баралык доктору Сергех Ситте. Кет марздан атын сүгер дробияларын хатчакта гонна көрүүдө стийте сок калбыт кыржагас жону көрөр интернат жага республика барылуухуттан күн бүгүн 105 кишини көрөн карайын олорор. Интернаттарыгар медицинская өкмөтахана социальный реабилитация ыйталлар холкурдук нэхилие ыгытар бары тирэхиннерегер көхтөөктү кытталлар. Улуу кыйы күнүн себекке жар бөлөөк салалий хааман бараттаатылар. Сылаксын би күн саңа жылтан атын хобура саас көсүүтө болгонуна биз айтын хобура Кыйы брагнигер май брагнин ылабыт. Би курду би интернат бүтүгөр колбура үс тыл ветераны бар онда 5 7 жылын оголора баалар. Кинлери би сулактын курук чести бит агаддали бит. Бүгүн эме бу бите дахни тахжа бит. Манда би ха олорашлар кимелеринен колбура манда парат он холлар онда атыгар байна парат курду онда уну тенген скандинавский хамыген би ха курурок бар. О курурок кежектин алдар олар эме белер Брагинникка Светлана Зинурова салаятчылаан Айлана Гамсаастагын күйүттөрү кыттыылаах Сергех эгарды концерт көрдүрдүлөр. Сери кеминеги ыргылынна үнкүн күйлөнүнө. Минтиг айтты 900 тердүн бисиллака маана караана байыгынын сери бийе дүлүлөлө абитем. Онно бүскатурлары деп кайда утар кантым не болдун? Сайын болгону үмүрүк токон яш болду бышка турураатилер ба сари жерден биш жыллактан сари бижердилону илелебитин кыйы болбуса бери боо болбуса ону бараттан аатбиттер ону мен түнүгүнөн олорам мен көрбитим онун аны сари болбатын жоллоолок болдун дие мен бары нороттары бары жоннормун бары тариттерлехиттерин ичиси кистинник агадда дийбин Эти курдук кет маардынатын сүгер дробияларын катчакта гонна көрүүчү стийте суук калбыт кыржагас жону көрөр интернат этилетчилере үлөхеттере даганы тирээхинден астынан сергексиен санаалары көнөн таргастылар Сайын Алексеева Захар Ботусов Александр Гоголев Сагат телевидениеде билүү улууга